Андыктан Радик, келиңиз бир кызыктуу окуяны көп ойлонбой эле. Биздики неме болгон болчу. Экинчи сезондо биздики көрөрмандар баары билет болуш керек. Адилет менен Мээримдики бала төрөлгөн да. Алардык ошо 12-чи сериянын канча 11-чи серияда беле, 11-чи серияда. 11-чи серияда. 3-чү сезондо алар уже кичинекей бала менен болот да. Анан биз ошо эптеп атып, ошо кичинекей баланы актер катары чакырганбыз, ата-энеси менен чогуу. Кичинекей лялечка. Кичинекей лялечка. Анан Бектур кармап жүргөн болчу да. Анан биз площадкада жүрсөк, бир моментте биз неме тартып атканда Бектур басып барып чалынып ошо баланы түшүрүп алып атпайбы. Кичинекей жерге мындай шок. Мен оюмда ошо секундтун ичинде неме. Ох, скандал болот экен азыр. Мен ошо даже мен жаман адам окшойм, ошол моментте мен почему-то, скандал болот экен деп ойлонуп. Анан кийин уже эмне болду экен балам деп бир секундтун ичинде ойлонуп ийдим да. Жер кафель. Карасам бул жинди бизде муляж бар болчу да баланыкы. Ошону пранк кылайын деп анан баарыбыз ишендик да, анткени Бектур өзү мындай адам да, тиги сумканы алып келчи десе түшүрүп алат, бирдеме кылып алат. Аябай ишенгенбиз да ошол моментте. Баары эч ким күлгөн жок, алып барып, Бектур жинди эмне болуп атасың? Ошол жерде айтса, во, кызыктуу окуя деп. Анан бул деген кызыктуу окуя турбайбы? Ошону айтып бериш керек турбайбы интервьюдан деп.